Добуштар кайрадан санала турчу тилкелер аныкталды. Кыргызстанда парламенттик шайлоонун жыйынтыгын тактоо иши уланууда. Борбордук шайлоо комиссиясынын 9-декабрдагы отурумунда добуштар кайра саналып чыга турган шайлоо участокторунун тизмеси жана графиги бекитилди. Бул туурасындагы маалымат аталган мекеменин расмий сайтында жарыяланды. Добуштар санала турчу шайлоо тилкелер: Ош облусу, Көк Жар, Ноокат, Араван, Ош жана Төлөйкан округдары; Жалал Абад облусу, Жалал Абад, Сузак, Токтогул округдары; Талас облусу, Манас, Талас округдары; Чүй облусу, Ысык Ата; Нарын облусу, Кочкор; Ысык Көл облусу, Ысык Көл округу. Боршайкомдун графигине караганда добуштарды кайра саноо 10-15 декабрда жүргүзүлөт. Ага партиялардын өкүлдөрү, байкоочулар жана журналисттер катыша алат. Бардык таксисттер каттоого туруп лицензия алышы керек. Айылдар жана шаарлар ортосундагы жүргүнчүлөрдү ташыган бардык таксисттер каттоого алынат жана аларга лицензия берилет. Бул тууралуу бүгүн 10 декабрда жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын жетекчисинин орун басары Иманалы Саркулов билдирди. Анын айтымында, мындай чаралар президенттин Кыргыз Республикасында жол кыймылынын коопсуздугун камсыз кылуу боюнча кечиктирилгис чаралар жөнүндө жарлыгына ылайык ишке ашырылат. Соңку 20 жылда таксилер көзөмөлгө алынып келсе да, бардык автовокзалдар, базарлар автовокзалга айланганын көрүп жатабыз, деди Саркулов. Анын айтымында бул маселе биринчи жолу көтөрүлүп жатат жана тиешелүү жол жобосун иштеп чыгуу керек. Жол жобо иштеп чыгуу 2022 жылдын башында башталат. Россияда мигранттарды аңдуу мыйзамдаштырылат. Россиядагы Мигранттар Федерациясынын президенти Вадим Каженов 2022 жылдын 3-кварталында мигранттар тууралуу мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү пландаштырылып жатканын билдирди. Ал өзгөртүүлөргө ылайык мигранттар үчүн атайын ID карта жасоо чечими күчүнө кирет. Россияга келген ар бир чет элдик жаран 30 күндүн ичинде аталган документти алууга тийиш. Ал документ узак убакытка чейин өлкөдө мыйзамдуу жүрүүгө уруксат берет. Андан тышкары 10 жылдык мөөнөткө өздүктү тастыктоочу чакан документ болуп калат, деп Каженов айтып берди. Бардык мигранттар дактилоскопиядан өтүшөт. Ошондой эле мигранттардын телефонуна геолокациясы өчпөй турган тиркеме орнотулат. Аны менен мигрант кайсы жерде экенин ар дайым көрүүгө болот. Бул бардык тараптар үчүн ыңгайлуу болот, бизге да, мигранттарга да. Ички иштер министрлигинин маалыматына ылайык, Россия Федерациясына келип учетко турган чет элдик жарандардын саны былтыр 8,3 миллион болсо, быйыл бул көрсөткүч 10,6 миллионго жеткен.